18 марттан 19 мартка караган түнкү саат 3:30 чамасында Өзгөн районунда унаада отурган 2 адамды атып өлтүрүп, качып кетүүгө шектелген адамдар изделүүдө. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма-сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда, милицияга Өзгөн райондук аймактык ооруканасынан 2 адам ок атуучу куралдан жаракат алганы боюнча маалымат түшкөн. Аталган окуя боюнча Жазык кодексинин 130-беренесинин киши өлтүрүү негизинде сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, тергөө иштери башталган. Иликтөөнүн жүрүшүндө окуя Өзгөн шаарынын Ленин көчөсүндө катталган. Өзгөн шаарынын 31 жаштагы тургуну өзүнө таандык Honda Inspire үлгүсүндөгү унаасында Өзгөн шаарынын 21 жаштагы тургуну жана 31 жаштагы адам менен отурушкан. Ошол учурда белгисиз унаа менен келген адам токтоп турган унаадагы 3 адамга ок атып, окуя болгон жерден из жашырып кеткен. Алдыңкы жүргүнчүнүн ордунда отурган тургунга ок тийбей калган. Октон жаракат алган арткы ордундагы экөө ооруканага жетпей каза болгон. Учурда кылмыштын бетин ачуу боюнча ыкчам тергөө тобу түзүлүп, тийиштүү иштер жүрүүдө. Атайын экспертиза дайындалды. Өзгөн аймактык ооруканасынан билдиргендей, жаракат алгандардын бирөөнүн башына, экинчисинин көкүрөк тушуна ок тийген. Маалыматка караганда, каза болгон балдардын бири Өзгөн шаарында базарда бут кийим сатса, экинчиси телефон аксессуарларын сатып иштечү.